Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Мен Кутбизенов Абдулхай, Тулпар кайрымдуулук фондунун жетекчиси. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, Кудайым буюрса, мына 7-май күнү «Алтын муун, жаркын келечек» аттуу чоң иш чарабызга Кыргызстандан Замир Кари Ракиев муфтийибиз жана ошондой эле Абдушукур Нарматов устазыбыз баш болуп, бир канча аттын кашкасындай кыргызга таанымал болгон аалым уламаларыбыз келе жатышат. Баардыгыңыздарды ушул кечебизге чакырабыз. Жана ошондой эле биздин генеральный спонсор Асма строительный компаниясы сиздер үчүн чоң мүмкүнчүлүк берип, 45 000 доллардык сертификатты, тагыраак айтканда, 20 500 доллардык, 20 000 доллардан жана 10 1500 доллардык сертификаттарын ойнотмокчу. Жана ошондой эле бир канча умра сапарларына жолдомо ойнотулат. Кудайым буюрса, камданып, дуба кылып, ушул кечебизге келиңиздер. Баарыңыздарды күтөбүз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аалымдын айткан кебин ук, акындын берген демин ук. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздер үчүн жагымдуу жарыя: 7-май, Крокус Сити Холл залында Тулпар кайрымдуулук фонду тарабынан уюштурулган «Алтын муун, жаркын келечек» аттуу кечеге чакырабыз. Иш чаранын максаты — жаштарыбызды ыймандуулукка үндөп, патриоттуулукка чакыруу. Кеченин коноктору: Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийи Замир Каары Ракиев, Кыргызстан ислам университетинин ректору Абдишүкүр аажы Нарматов, дин аалымы Садыбакас аажы Доолов, Аалымдар кеңешинин мүчөсү Марс аажы Ибраев, азирети муфтийдин орун басары Асан аажы Сыргабаев, дин аалымы Абдулазиз аажы Юлташев, дин аалымы Калыс Заманбеков, Кыргызстан ислам университетинин уюштуруу бөлүм башчысы Шермухаммед Ташматов. Кечени маданий кызматкерлер жана театралдаштырылган сахналык көрүнүштөр коштойт. Ырчы Нияз Абдыразаков. Кеченин алып баруучусу — кыргыз эл акыны, төкмө акын Жеңишбек Жумакадыр. Кеченин уюштуруучусу — Тулпар кайрымдуулук фондунун жетекчиси Абдулхай Кутбидинов. 7-май, Крокус Сити Холл залы, башталышы 14:00. Келип, жан дүйнөңүзгө азык алып кетиңиз. Билеттер боюнча байланыш телефондору: +7 936 999 55 17, +7 960 510 00 63, +7 999 886 84 93.